Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай TV каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн 13-февраль 2025-жыл, туугандар. Биз Ош областы, Кара Кулжа району, Чалма айылындабыз. Чалмада буюрса мына ушул аттын мыктысы, аттын сындысы чыгат, туугандар. Ар көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушундай жакшы ат издеп жүргөндөр, ар бириңиздерге мына ушундай жакшы жылкылар насип кылган болсун. Бир четтен маалыматын алабыз, лайктан басканча турабыз, туугандар. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча катары маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы жаңасы, жазга 2. Машалла, жазга экиси болот. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,65 плюс. 1,65 плюс, машалла, мына. 1,65ке өлчөп ала беришет. 1,65ке өлчөп алат. Породачы, ака? Порода кара байыр. Өзүнүн кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы, өзүмдүн биелеримдин балдары. Машалла, кол бала экен да. Кол бала. Көрүп атасыздар, куйрукту жайып алып, өзүнүн кенен алып жүргөн ат экен, туугандар. Тарбиясы бүт жагынан келдиби, ака? Бүт жагынан келди, кудай кааласа. Аламан улака салып, быйыл үйрөттүк. Үйрөндүбү? Улака кандай, ака? Улагы жакшы. Улагы жакшы, машалла. Мына куйрукту жайып алып, өзүнүн кенен алып, мына сандыкта. Аягы жеңил, жакшы жүгүрөт. Жеңил дагы. Ооз элпек. Ошо бурумдарын көрсөтүп коеюн эки жака. Машалла, мына атты өзүңүздөр дагы көрүп баа бересиздер. Мына оңго солго тегиз, гидравлика деле экен, машалла. Жаныбарды көрүп баа бересиздер. Буту колу тазабы, ака? Буту колу таза. Жеп ичиши? Жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы, машалла. Жакыныраак алып келиң эле, мына токтотуң да, бир жаныбарды көрсөтөлү. Машалла, мына каш кабактарын көрүңүздөр аттын. Кыргыз жылкынын каш кабагы бөлөк, туугандар. Мына өзүндө бейинин балдары дейт, кол бала экен. Атты көрөсүздөр, анан мына жаныбар көкүрөктөрүн көрүңүздөр, казыктарын мындай көрсөтөйүн. Анан эми туяктарын көрүңүздөр, буту колу таза дейт. Аттын туягын да көрсөтүп коеюн. Улака уже мындай кириштери, жүрөгү токпу, ака? Жүрөгү ток, кирет, чыгат, жүгүрөт. Только багыш керек, чабыш керек муну. Багыш керек, чабыш керек. Быйыл эми жаңасы болсо, үйргө коюла элек бирок. Үйргө коюла элек. Өзүбүздүн бээ баласы болгонго. Коюлбады. Коюлбады. Жаныбарды караңыздар, машалла, сыны жакшы, бою дагы жакшы экен. Эми жаныбарды көрөбүз. Мына жогору өтүп туруп, ылдыйга бир узатып койсок. Жаныбарды уже эле мындай чуркайм деп турат экен да. Машалла, мына жаныбарды куйрукту жайып алып, өзүнүн кенин алып жүрүп койгон жаныбар. Мына кайтарып коюң. Машалла, мына атты караңыздар, кетип аткан. Токтоштору, бурундары, бүт тарабы мыкты экен жаныбардынчы. Эми өздөрү дагы келип көрүп баа бересиздер. Куйрукту жайып алган жери да мыкты экен. Ака, бул эми кашка жаныбардын баасын канчага коебуз? 450 кеми бар деп атам. 450 000 кем болот. Кеми болот. Машалла, мына таза, дени сак, мына ушундай жакшы аргымак ат издеп жүргөндөр экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышасыздар. Келип көрүп, өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Негизинен ат улагы уже чабылып, бүт эле үйрөндү дейт, тарбиясы дагы келиптир. Анан эми азыр сууп даяр, ака? Сууп даяр, азыр чаба берсе болот. Чаап алса да болот дейт, сууп даяр экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталдар, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн Чалмада мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.